Жана дагы мен сиздерге бир-эки Курандын өзүгө энчиленген бир эрежелер бар. Мисалы 2-ге 2-ни кошсо канча болот? 4 да баарыбыз билебиз, туурабы? Бул математика. Чындыкта, туурабы? Ар бир илимдин өзүнүн эрежелери бар. Ошондой эле Куранда өзүгө гана таандык болгон эрежелер бар. Ошол эрежелерди биз жакшы түшүнө билбегендиктен көбүнчөсүн эле биз Куранды түшүнө билбейбиз. Бүгүнкү күндө Куранды иштете албай жатабыз да. Болбу? Азыркы мисалы биздеги болуп жаткан Кытайдагы коронавирус же дагы башка нерселер ушул сыяктууларга да Курандын айткан сөзү бар. Ошол тууралуу эгерде кичине кыскалып айта кетсек, макулбу? Бул экинчи бөлүмүнө өтүп баратабыз да азырчы. Баягы Курандардын аяттарын өзүнө киришебиз. Макулбу? Азыр биздердин айта турган эреже бул. Илгаул хусусият, таъмимул умумат. Дегени эмне ал? Баягы бир аят бир энчиленген бир адамга түшөт. Энчиленген бир адамга түшөт, ошол тууралуу айтылат. Жана ошол тууралуу бир өкүм келет. Биз ошол түшкөн нерсени, баягы кишини атын алып таштайбыз. Айтабыз, ушуга окшогон кишилердин баардыгы депчи. Ушуга окшогон кишилердин баардыгы. Жана ага түшкөн бир өкүм бар да, туурабы? Ал киши мындай кылды эле, момдай өкүмү момдай депчи. Ал өкүмдү алабыз дагы ошол кишинин өзүнөн эле чыгарып туруп, баягы баардыгына ошол өкүмдү жүргүзөбүз да. Түшүнүктүү болдубу? Баягы бир окуяны алып туруп, буга окшогон окуялардын да өкүмү ушундай болот дейбиз да. Түшүндүңүз да? Ушуга окшошуп калган болсо эле, значит бунун өкүмү дагы ушундай болот. Мына сиздерге азыр бир могул жерде аят Анфал сүрөсүнүн 31, 32, 33 аяттарга токтоло кетебиз. Кыска-кыскача айтып кеткенге аракет кылам, бирок буну тереңирээк түшүнгөнгө аракет кылайлык, макул? Ва иза тутла алейхим аятуна қалу қад сами'на. Качан ушундай бир саркеч дегенде бизде бүгүнкү күндө баягындай мода деген түшүнүп атпайлыкпы, туурабы? Бирок саркеч деген мааниси монтип башын көтөрүп жүргөн адамды айтабыз. Мурдун көтөрүп, менменсиреген, керсейген адамды айтабыз. Текебер. Өзүнү көтөрүп, баягындай Кудайды Кудай дебей, Кудайдын элчисин элчи дебей, ушундай моюн көтөргөн адамдарга Куран окулган кезде алар айтат: "Қалу қад сами'на." Буну биз укканбыз, сүйлөй бербечи. Биз буну мурун угуп эле жүргөнбүз. Сен эле келип эле молдо болуп калып эле, сен эле билип калдың деген сөз да, мындайча айткандачы. Эми пайгамбарга айтылып атат бул жердечи. Бул жерге пайгамбар аларга ошол өзүнүн заманында Куран окуп берген кезде алар келди дагы бүгүн эле чыга калып эле эмне? Биз мындай нерсени угуп келгенбиз дейт да. Лау нашау, эгерде кааласак, лакулна мисла хада. Биз ушуга окшош сөздөрдү, ушуга окшош Куранды, ушуга окшош аяттарды алып келип өзүбүз айтып бере алабыз дейт да. Куранга тете сөздөрдү айтканга кудуретибиз жетет дейт. Ин хада илля сатирул аввалин. Бул нерсең болгон эле өтүп кеткен адамдар биздин баягы ата бабаларыбыздын жомоктору дешет да. Баягы Манаска окшош, Семетеге окшош, Кожо Жаштын баягында жомокторуна окшош, немелерине окшош болгон биз ата бабабыз айтып эле келген. Ошондой эле бир сөз бул сен айтып аткан жомок дейт да. Бул киши ким? Бул киши Назр ибн Харис деген киши болгон. Ал өзү тижарат баягында соодагер болгон, соодагер болуп, анан кийин пайгамбарга Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам келип Куран окуган кезде ал ушинтип пайгамбарга каршы сүйлөп, өтө чоң адам болгон, бай адам болгон, ошол бир коомдун башчысы болгон, ошол кездеги көп эле адамдардын сөзүн, оюн буруп кое ала турган адам болгон да. Ал келип не кылып атат? Бир киши карасаңыз, бир киши айтып атат: "Сен айткан сөзүңдү биз угуп эле жүргөнбүз. Кааласаң ушундай сөздөрдү мен деле айтып кое берем" дейт да. Дегенде ошону угуп жүргөн адамдар чындыкта эле бул айталат деген ишеним кирген. Алар бул Хариске ишеништи. Назр ибн Хариске ишеништи. Чындыкта бул ушу Куранга тете бир сөздү айталат депчи. Бирок
Аллах Таала ал кишинин кудуретін сүйлөгө, ошондой нерсе алып келгенге кудуретін алып койду. Айта албады. Негизинен эле кудурети жок эле. Куранга тете нерсени айтканга кудурети жок эле. Айта албай калганда чычалап кетип не деди? Бул болсо жомок дей баштады да. Могу экинчи бөлүгү барго ин хаза илля сатирул аввалин дегени баягы биринчи аракет кылды Куранга тете сөздү сүйлөгөнгөчү. Бирок кийин айта албай койгондон кийин бул жомок деп баштады да. Биринчи карасаңыз Куранга тете сөздү сүйлөйм деп аткан да. Куранды Куран деп, бирок ошондой бир сөздү айтып берем деп атат да. Дегенде ал айта албай койгондон кийин бара не деди? Ал айтты, бул жөнөкөй бир жомок. Бир ата-бабаларыбыздан калган бир сөз. Жомок дей баштады. Анан жөн баягы утулуп калганына чыдабастан, жөн калбастан дагы момундай сөздү айтты да. Wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwal haqqa min indika fa'amtir alayna hijaratan minas samai aw itina bi'azabin alim deydi. Карагылачы кайра эле ошол Кудайга кайрылып, биринчиден Кудайды кабыл кылбай атат да. Ошол кабыл кылбаган Кудайына кайрылып мындай дейт. Аллах дейт. Аллахумма ин кана хада, эгерде мына могу сенин Кураның, могу Куран чындык болгон болсо дейт да. Чындык болгон болсо дейт. Сенин алдыңдан келген болсо, анда фаамтир алайна, бизге эмне таш жадыр дейт. Карачы, мына мен турам, мынакей. Турам. Мына мен Кураныңды кабыл кылган жокмун. Мына мен сенин пайгамбарыңды кабыл кылган жерим жок. Сен мени азыр мынакей турамын, мен башыма эмне кыл дейт? Таш жадыр дейт атат да, карачы. Таш жадыр дейт. Курандын аятын карагыза. Минасама асмандан же болбосо таш жадыра албасаң, анда бир мага азап жибер дейт. Мынакей мен туруп берейин дейт. Мына турамын, келдим мынакей деп атат да. Караңызчы, канчалык сөздү айтып атат. Биринчиден Курандын теңине ылайыктуу сөз айтам деди эле, айта албады. Кийин бара чыдай албай кетип, буну жомок деп баштады. Жомоктон да аша кетип не деди? Мына мен турамын, кылганыңды кыл. Кааласаң мага таш жадыр. Таш жадыр албасаң мага не кыл дейт? Азап жибер. Баарына даярмын мынакей деп башын көтөрүп турат. Эми Аллах Таала эмне кылды? Бардыгы карасаңыздар, бардыгы бул сахнада пайгамбар турат, биякта болсо Назыр ибн Харис турат. Экөө. Пайгамбар буга жооп айтты. Бул чындыкта Аллах Тааланын сөзү деп эле койду. Болгон айткан сөзү ушул болду. Чындыкта бул Аллах Тааланын сөзү деди. Аллах Таала ага каршы мындай деген сөздү айтты. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim дейт. Сен, эй пайгамбар, сен ошолордун арасында тургандыгың үчүн, сенин урматың үчүн буларга эч качан биз азап жибербейбиз дейт. Ошол кокоюп турган Хариске да, Назыр ибн Хариске да азап жибербейбиз. Сенин урматың үчүн деп атат. Ошол пайгамбар ошол жерде тургандыгы үчүн сени сыйлап, буларга эч качан сен бар болгонуңча азап жибербейбиз деп атат. Эми ошол аят түшкөндөн кийин бардыгы эми пайгамбар турса анда бизге азап түшпөйт турбайбы деп калышты. Кайра эле баштарын көтөрүп жүрөт да. Анан кийин пайгамбар билесиздер тарыхта өзүңүздөр мынакей тарых, тафсир тарых болгондо хижрат болду да турабы. Пайгамбарыбыз Меккеден Мединага көчтү турабы. Пайгамбар көчүп кеткенден кийин бардыгы билишет да, пайгамбар бар болгончо Меккеде, Меккеге азап түшпөйт экен. Турабы? Аяттын сөзү ушул болуп атат да. Дегенде бардыгы ойлошту, эми пайгамбар чыгып кетти. Эми азап түшөбү экен же түшпөйбү экен деп күтүп калышты да. Караса дагы эле азап жок да. Дагы эле азап жок. Баягы Аллах Таала азаптабаймын сен болгонуңча деди. Эми сен чыккандан кийин азаптайм деген сөз чыгат да. Турабы? Караса дагы деле азап жок. Кийин аяттын уландысын караңыздарчы. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun дейт. Уландысында бул аят кийин түшүп атат да. Кийин түшүп атат. Могу бир аяттын эки бөлүгү, биринчи бөлүгү биринчи түштү, кийин экинчи бөлүгү түшүп атат да. Экинчи бөлүгүндө айтып атат, Аллах Таала аларды эч качан дагы деле азаптабайт. Алардын арасында Кудайдан кечирим сураган адамдар бар болгондугу үчүн дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам көчүп кеткенден кийин канча деген адам калып кетти Меккеде. Турабы? Баягындай күчү алсыздар, кулдар же болбосо мүмкүнчүлүктөрү жок болуп калды кеткенге, бирок алар истигфар кылып тургандыгы үчүн Алла кечире кой деп баягындай жалбаргандыгы үчүн Аллах Таала аларга дагы деле азап жиберген жок да.
туурабы? Эми бул жерде эки түрдүү келет. Албетте алардын өздөрү дагы кечирим сураган. Ошол мушриктер. Баягы Меккеде алар айланышчы да, алар дагычы. Мушриктер дагы келип алып кол чабышып, ышкырышып, жана дагы башка нерселерди кылып отуп, бирок арасында дагы мындай деген сөздү айтышчы да. Гуфранека депчи. Я Аллахым, сенден биз нени талап кылабыз? Кечирим талап кылабыз деп айтышчы алар дагычы. Ошол айткандыгы үчүн мушрик болсо дагы Аллах Таала аларга азап жиберген жок. Көрүңүздөр. Эми бул жерди түшүндүк да. Эми бул жерге келелик. Не дедик? Хусусият. Баягындай энчилүү нерселердин баарын жоготобуз. Назир ибн Харисти алып таштайбыз. Мындайча айтканда, ким эле кесир сүйлөй турган болсо деген маани чыгарабыз. Макулбу? Келип алып туруп, момундарга, мусулмандарга, мусулмандын башчыларга, мусулмандын аалымдарыга, пайгамбардын ордуна дин башчыларды, же болбосо дин аалымдарын коебуз. Ошол дин аалымдарыбызга ким кесир сүйлөп, ким эле монтип жаман сүйлөй турган болсо, ошолорду алабыз. Макулбу? Андан кийин ошол пайгамбардын артында калып кеткен момундар барго? Алар бүгүнкү момундар, бардыгы эле, кайсыл жерде болбосун. Макулбу? Кандай деген көптөгөн мүмкүн баягындай ситуациялар болот. Момундарга кээ бир адамдар кесир сүйлөйт. Туурабы? Чыга калышып, сен ушу намазың бизге жетти, могу жерден кечке эле тарат алып эле иштебейсиң дейт да. Намаз окуган кишилер 24 саат иштеш керек деген неме кылып. Же болбосо биздин Кураныбызды алат дагы, мына Кураныңды айрып чыгып эле, кана Кудайың, жана кайтып атпайбы? Антир алейна депчи. Мага хижаратан таш жадыр депчи. Туурабы? Ал неге айтып атат? Баягы Куранды бүгүнкү күндө кээ бирлерибиз келип алып не кылып атат? Айрып салып, өрттөп салып, же дагы бир нерсе кылып, жер мусорго кытып салышып, кандай деген баягында шылдыңдап атышат. Кана Кудайың каякта жүрөт деп атпайбы? Туурабы? Жанакы сөз да. Кана Кудайың дейт. Аллах Таала эмне деп атат? Аллах Таала айтып атат, ошолордун арасында момун киши бар болгондугу үчүн эле биз аларга азап жибербейбиз дейт. Качан алар же өлүп калат, же болбосо чыгарылып кетет, же болбосо алар дагы аларга кошулуп кетет, анан кийин азап келет дейт. Түшүнүктөрбү? Түшүнүктүүбү? Эми бүгүнкү күндөгү биздин тетиги кошуналарыбызда болуп аткан окуялар, сиздер баарыбыз жакшы билебиз. 1 жыл мурун, 2 жыл мурун ошончалык кыйынчылыктар болду биздин бир туугандарыбызга, ал жерде жашап жүргөн момундун мусулмандарга кандай кыйынчылыктар болду. Болсо дагы алардын жашоосу соптон кетип атты да. Биякта адамдар, бул карагылачы, момундарды азаптап атышат. Кудайым каякта жүрөт дейт да. Кудай каякта жүрөт депчи. Кудай каякта жүрөт? Кудай айтып атат, мен силердин ошол жерде отурганыңар үчүн азап жибербейм деп атат алар. Силердин урматыңарга дейт. Ошол жерде астагфирул, Алла, сенен кечирим сураймын деген адамдын урматына аларга азап жибербей дейт. Эми бирок бүгүн азап түштү. Бунун белгиси эмне? Бунун белгиси, туугандарым, ал жерде момун киши калбады деген сөз. Ал жерде момун киши калбады. Истигфар айткан киши жок ал жерде. Ошол истигфар адам жок болуп калгандыгы үчүн, ал же өлүп калды, же болбосо чыгарылып кетти, же дагы башка, же болбосо алардын артынан ээрчип кетип калды. Анан азап келип атат да. Эми дагы бир ушул жерде келит бар да, ключ бар. Ачкыч бар. Бул азапты токтотушлуктун жолу бар. Бунун жолу кайра ошол истигфар кылган адамдар ошол жерге алып барышты. Эгерде ошол жерден чыгып кеткен адамдар кайра өзүнүн үйүнө барып, кайра эле намазын окуп, кайра эле истигфар кыла турган болсо, Алланын азабы көтөрүлүп кетет. Түшүнөсүзбү? Дагы бир сөз айта кетейин ушул жерде. Жөнөкөй сөз, бирок оор сөз. Алхамдулилла, бүгүн биздин күнүбүз күнүнө чыгат, бизде проблема жок. Туурабы? Күнүмкү оокатыбыз жүрүп атат. Намаз окуганың деле күн көрүп атат, жашоосу өтүп атат. Жанында дагы бир адам бар, кошунасы, ал намаз окубайт, анын деле күнү өтүп атат, аныкы деле жашап атат. Жакшы болуп атат. Ненин себебинен? Билесиздерби? Бир силерге жакшы сүйүнүч айтайын, сиздердин урматыңыздар үчүн. Сиздердин урматыңыздардын үчүн ошол кошунаңарга күн чыгып атат, ал киши бейпилдикте жашап атат. Жана дагы ошол жердеги айыл, район, областка чыгайлык,
жер жүзүн алайлык, толук жердин баардыгын алайлык, ошол момундардын намаз окугандар адамдардын урматына Аллах Тааланын азабы келбейт. Бир үй бүлөдө бир намаз окуган адам бар. Көбүнчөсү эле айтышат да, ушу сен намаз окуганыңдан көрө барып бир мугалим болбойсуңбу, же болбосо дагы бир нерсени окубайсыңбы, же болбосо бир строитель болуп иштебейсиңби дейт да. Мисалы мага ушундай болгон көбүнчөсү эле. Мен өзүм математика, өзү физика математиканы бүткөнбүз мектепте. Мен ойлошкондо бир строитель болот же дагы бир нерсе болот депчи. Мен молдо болуп калдым да. Анан мага айтат эле, ошол молдочулугуңан көрүп барып туруп бир университетке кирип окубайсыңбы депчи. Мен силерге айтайын, ошондой балдардын урматына ошол үй бүлөгө Аллах Тааланын мээрими жайт. Алар ошондой азаптардан кутулат. Алар өнүгөт. Аларда баягындай өнүгүш болот. Ошол киши эгерде алардын арасынан кетип кала турган болсо, ошондой үй бүлө артка кайтат.